Саламатсыңарбы, менин темир канат, акылдуу балдарым? Жакшы эс алып турдуңарбы? Сабакка даярбызбы? Бүгүн адаттан тышкары азыр силер менен китеп саламдашат. Салам, сүйүктүү достор! Азыр математика сабагы. Сабагыбыздын темасы — текшерүү иши. Сабагыбызга максат коюп алайлы. Сабагыбыздын максаты: алган билимиңерди текшерип көрө аласыңар, эске тутумуңар, ойлоо жөндөмдүүлүгүңөр өнүгөт, тапкычтыкка, тыкандыкка тарбияланасыңар. Анда сабак башталды, балдар, көңүл бургула. Дептер, ручкаңарды алып, бүгүнкү числону жазып, биринчи туютманын маанисин табасыңар, мисалдарды иштейсиңер, экинчи эсептөөнү аткарасыңар. Мында чынжырча биринин чыккан суммасына, айырмасына кошуп, улап кете бересиңер. Үчүнчү сандарды салыштырабыз, чоң кичине белгилерин коюп, туура иштөөгө аракет кылабыз. Төртүнчү маселени окуп, шашылбай түшүнүп чыгаргыла, балдар. Көңүл коюп, туура чыгарып, мага жөнөткөндү унутпагыла.